Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер жана окуучулар. Гапыр Мадаминов агайдын Акыл эмгегинин маданияты китебинен номер 28 сабак. Сабакта лекция учурунда китеп окуганда тез түшүнүктүү конспект жазып алуунун сырлары сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Сабакта лекция учурунда китеп окуганда тез түшүнүктүү конспект жазып алуунун сырлары. Биринчи, тема план көрсөтүлүш керек. Экинчиден, мугалим түшүндүргөндө китеп окуганда түшүнүп, эң негизгисин кыскартып, өз оюңар менен дептерге түшүрүп алгыла. Үчүнчүдөн, ар ким өзү таяныч, схема ойлоп тапкан сүрөт пайдалануусу керек. Төртүнчүдөн, сөзмө сөз жазсаңар, маани мазмуну жоголот. Негизги окуя, түшүнүк, жыл аттарды айтылган системасы менен байланышсыз болсо да, бирок түшүнүп, иреттүү жазып, үйдө ошолорду көрүп, байланыштуу эреже, текст эсиңерге түшөт. Бирок балдар, мындай учурда үйгө барып, унутпастан тез дептериңерди карап, зарыл болсо китепке салыштырып, анан эстеп калганыңарды салыштырып, толуктап, байкап, өзүңөргө жазып алгыла. Лекция учурунда силер негизги деп бөлүп жазып алган сөз, диаграмма, схема, таяныч, сигналдар деп аталат. Алар силерге эстеп калуу, эске түшүрүү, айтып берүүгө жардам берет. Мисалы, адабият, тарых, биология жана башка сабактарда текст өтө чоң, сөз көп, башыңар айланат. Ошолорго ар бирине подтема, бетте өзүнө таяныч, белги түзүп алгыла. Алар силердин союздашыңар болот. Ошондой эле балдар, угуп, окуп жаткан нерселериңерди модельдештирип, схема, система кылып, сүрөт тартып үйрөнгүлө. Мындайча иштөө балдар ой жүгүртүүнүн туу чокусу болуп эсептелинет. Лекция текстте негизги сөз, ой, жардамчы сөз, ойлор бар. Мугалим жардамчы сөздү айтып жатканда, силер негизги сөз менен ойду бөлүп алгыла. Сабакта балдар тез жазып жетишүү үчүн шарттык белги түзүп алгыла өзүңөрчө. Темада сабакта көп кайталанган сөздөрдүн баш тамгасын коюп кеткиле. Мисалы, шарттуу белгилер. Эгерде сабак учурунда барабар деген сөз көп кездешсе, аны барабар деп жазып отурбастан, математикалык терминдеги эле барабарды жазып койсоңор болот. Ошондой эле жазып жаткан учурда өмүр баян деген сөздөр кездеше турган болсо, чекит б деп эле кыскартып кетсеңер болот. Ошондой эле илим билим деген сөздү дагы толук жазып отурбастан б деп кыскартып койсоңор болот. Эгерде лекция учурунда текстте түшүнбөгөн жерлериңерди кайра кайрылып белги коюп койгула. Анткени кийин ошол жерди кайрадан мугалимден сурап алсаңар болот. Лекция учурунда жаңы эсте тута тургандардын астын сызып койгула. Кийин ал асты чийилген сөздөрдү өз алдыңарча кайталап алсаңар болот. Мугалим 2-3 бет лекция окуса, аны жарым бет кылып, шарттуу белги, схема, таяныч, сигнал коюп, жазып алгыла. Сабак учурунда мугалим китептен тышкары энциклопедиядан жана башка адабияттардан сүйлөйт. Алардын баарын окуп жазууга силерге 5-10 күн керек. Ошон үчүн кыскартып жазып алышыңар абдан пайдалуу. Бул жазып жүргөнүңөрдү экзамен, зачет, олимпиадаларда керек болот. Ошон үчүн ар дайым өзүңөргө сактап алгыла. Кең түшүнүп, кыска жазганга аракет кылгыла. Бир ооз сөз белги менен бетти билүүнү үйрөнгүлө. Узун сүйлөмдү ошол эле учурда мээде кыскартып, кагазга түшүрүп алгыла. Универсалдуу дептер ачып алгыла. Демек, балдар, биз бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Ошол сабак учурунда китеп окуганда, ошондой эле тез түшүнүктүү конспект жазып алуунун сырлары жөнүндө силерге маалымат берип өттүм. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, сөзсүз түрдө бул Акыл эмгегинин маданияты китебин колуңарга алып, силер дагы өз алдыңарча окуп чыксаңар, абдан жакшы маалыматтарга ээ болосуңар. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кийинки сабактарда кездешкенче сак саламатта калгыла.